Албетте, алгачкы секундалар. Төртүнчү Дегенбаев Жамил. Чагылган менен көтөрдү, Сокулук командасы көтөрдү. Руслан уулу Эрболот көтөргөн, көтөргөн, бирок тилекке каршы аутка чыгып кетти. Мына 15 кымбагы Арлан дейт. Жок, кечиресиңер, Лазер, Лазер. Сокулук командасынын жетекчиси Чомоев Бакыт, команданын машыктыруучусу Камбарбаев Абай. Мына Сокулук командасы, биринчи салымыңарга Абай мырзадан 1000 сом келди. 1000 сом келди. Кемин районунун командасын тааныштырайын. Биринчи Болотбеков Нурдин, команданын капитаны, чапкан аргымагы Рим. Экинчи Эмилбек уулу Жүрсүнбек, чапкан Бек. Толкун чабуулда, чабуулда Нургазиев Жамболот, Сокулук командасы. О, азыр карагылачы, көргөзөт. Алтынчы Чечебаев Кубанычбек, Толкун. Жетинчи Гоманов Андрей, Шамал. Сегизинчи Субанкулов Дастан, Адмирал. Тогузунчу Аскаров Кайрат, Брабус. 10-унчу Айдарканов Тилек, Макгрегор. 11-инчи Абык. Оюндарды көрсөткөн. Ошол 2025-жылы мына Астанада өткөн, жок, 2024-жылы Астанада өткөн көчмөндөр оюндарында Кыргызстан курама командасында ойногон жаш оюнчулардын бири бул Бекболот уулу Исхак. Азыркы учурда Достук командасынын чабуулчусу Бекболот уулу Исхак. Исхактын такымына болгон улака аракет кылып атышат. Кемин командасы коргонууда, мыкты коргонууда, тайказанга жеткирбей атат Исхакты. Кармада Гаманов Андрей, Гаманов Андрей, Исхак, Исхак келди, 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 тайказандын кырында турат, кырында турат. Кимиси? Ой, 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 баракелде! 3-мүнөт 40-секунд.